2024 жылдын 24 январында Сапат эл аралык билим берүү мекемесинде билим берүү мекемесине жарашпай турган жагымсыз окуя болду. Сапат эл аралык билим берүү мекемесинин жетекчилиги балага кол көтөргөн педагогдун туура эмес аракеттеринен жабыр тарткан окуучулар менен алардын ата-энесинен чын дилине кечирим сурайт. Өз кезегинде биздин жетекчилик Кызыл Кыя шаарындагы Искак Разаков атындагы лицейдин администрациясы менен педагогуна тиешелүү чараларды көрдү. Ошол эле учурда окуучулардын укуктары менен мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргойт. Тилекке каршы сапат таза, гумандуу иштеген башка педагогдордун агым кегине шек келтирген педагогдор кездешпей койбой турганын билдирет. 32 жылдык тарыхыбызда биз баланы зомбулуктун бардык түрүнөн коргоо принцибин жогору тутуу менен баланын бардык кызыкчылыктарын камсыздоо максатында алардын укуктары менен кызыкчылыктарын биринчи кезектелигин эске алуу менен иштеп келгенбиз жана иштей беребиз. Балага кол көтөрүү эч качан акталбайт жана биздин билим берүү мекемебизде жол берилбейт. Мугалим менен тарбия иштери боюнча директордун орун басары жумуштан бошотулду. Директордун жеке жоопкерчилиги башкы директордун педагогикалык кеңешинин чукул жыйынында каралат.